Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, алыс жакындан көрүп жаткан биздин катталуучулар. Туугандар, сатууда бүгүн 2 жаштагы ушул көкчө бар. Россиядан келген. 2 жашта экен, туугандар. Өңү көк түстө экен. Азыр маалыматын алып берем. Басып кой деген. Эй, жаныбар. Байжигит, токтотуп тур. Байжигит, ушу көктүн бир маалыматын берчи, кунандын. Жок, ака, Абакандан келген. Келгенине бир жыл болуп калды. Кудай кааласа, жеп ичиштен баардыгына жооп. Ден соолук, буту, колдору? Төрт казы өтөн сол. Көкүрөктөрү. Буттары таза, э? Шишиктери жокпу? Буттары. Буттарында? Төрт буту тең таза экен, тууган. Бою 1,60 менен 1,55тин ортосу. Узун жылкы экен да, э? Жанагы бакубат келген, туугандар. Бул минилгенби, байжигит? Минилген, үйрөтүлгөн. Азыр болгон минели десек, жаңы чыкты, аке. А, бул туруп калдыбы? Турду, бир 2 айдан ашык турду. Негизи жаман адаттары жок экен. Жок, эч кандай, эч өзү жакшы. А, жаныбар. Фигуралары да жайында экен. Ылдый өткүзчү. Дарыяги, туугандар, аксыда. Эй, жаныбар, машалла, машалла. Өтө сонун. Өйдөгө, өйдөгө. 2 жаш экен, туугандар. Жаска буйруса 3 жаш болот да, э? Жаска 3 жаш. Машалла. Өтө сонун экен. А бунун баасы кандай, байжигит? Баасын айт. Баасы 3000 доллар экен. 3000 доллар. Кеми барбы? Конкретно 3000 болот. Жаныбар. Кыргызстан ичи доставка бар, э? Бар. Өйдөгө бир айдап кой. Эй, жаныбар. Мына, туугандар. Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан, бүт жака доставка бар. А, болду, мына, туугандар, маалыматты уктуңар. Көпчүлүккө түшүнүктүү болуш үчүн долларга эле айтып коелу дейт, туугандар. Коңшу өлкөдөн көрүп отурган биздин дагы көрөрмандар көп. Баарыбызга түшүнүктүү болуш үчүн долларга айтты, туугандар. Бул элчиге келген болгон аз ичине кеңирээк боюнча сатып алсаңар. Мына, туугандар, маалыматы ушундай экен. Баалар айтылды. Дареги Аксы району, номерлер жазып калтырабыз. Кимге жаккан болсо, өспүрүм, байланышка чыга бересиңер, туугандар.